камчы көлбаев менен байланышта болгон кырктан ашуун адам қылмышту топтун активдүү мүчөсү катары кармалганын ага тийиштүү өделген жалпы наркы 1 миллиард долларлық активдер камакка бүгін 9-ші октябрда улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитет билдирди мекеме 2008-ші жылдан бере көлбаев криминалдық империя түзүп келгенин кармалган адамдар анын жетекчилиги менен опузалоо жана рейдерлик аркылуу мүлк жана активдерди мыйзамдаштырып башка да кылмыштарды жасап келишкенин мыйзамсыз баюу жана саясатка кийлигишүүгө болгонун ал таза бизнеске жамынып таза иштеген ишкерлердин эсебинен өзүнө караштуу бизнес структураларды түзүп жүргөнүн маалымдады укмк билдиргендей көлбаевдин жана анын туугандарынын жакындарынын мыйзамсыз активдеринин катарында сегиз жүз элүү кыймылсыз мүлк бар өзгөчөлөнгөн кымбат үйлөр коттедждер элиталык клуб үйлөрү курулуп жаткан имараттагы көптөгөн батирлер эс алуу борборлору пансионаттар ресторандар жер тилкелери ат сарайлар аңчылык жерлер алтымыштан ашык кымбат баалуу люкс үлгүсүндөгү автоунаа зер буюмдар жана башкалар атайын кызмат мамлекеттин жана ишкерлердин менчигинен мыйзамсыз чыгарылып кеткен мүлктү ээлерине кайтарып берүү иши жүргүзүлөөрүн алардын бири курулуп жаткан жети жүз батирлүү эки объект экенин кабарлады алдын ала эсептөө боюнча көлбаевдин мыйзамсыз жол менен ээлик кылган активдеринин жалпын наркы 1 миллиард долларды деп бааланып жатканын билдирген укмк бул алгачкы гана жыйынтык экенин издөө иштери эми кыргызстандан тышкары орусия казакстан грузия Туркия, бириккен араб эмирликтери жана жапония өлкөлөрүндө да улантыларын айтылды